Достор, мен турган жер Западный. Ихлас курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам, байкаңыздар. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр болот, билесиздер. Сатылуучу квартирабыз ушул домдо, өтө сонун домдордун бири. Нар жакта Нурзаман Триумф, бул жак Западныйдын чоң негизги жолу. Мына жакта Западный круговой азыр көпүрө болуп атат. Ошол жактан Ак Тилек тарапка 700 метр жүргөндө сол жакта көрө аласыздар. Достор, квартирага келип калдым. Сиздер 10-этажга чыгасыздар. Мына, коридорлору кенен, лифт иштейт. Эшикти ачып, бисмилла деп туруп кире бересиздер. Эки бөлмө, дизайнерский сонун ремонт, квадратурасы 75,5, коммуникация баардыгы иштейт. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Бул жак душ, түз жүрсөңүздөр спальный, могул жак болсо конок бөлмө, бул жак кухня, күзгү и бул жак ажаткана, досторум. Бул кухня, мына, холодильник, баардыгы бар экен. Вообще мощный. Мына, микроволновка, духовкалардан бери алып койгон. Бул жак ошо детская площадкасы менен, күн тиет. Мына, паровой батарейкалар, баардыгы ништяк, достор. Стол, стулдарды байкаңыздар. Дизайнерский ремонт дегенден кийин түшүнө бериңиздер. Сиздер келесиздер, жашайсыздар, аны кылыш керек, муну кылыш керек деп отурбайсыздар. Бул жак болсо гостиная, мына, кондиционер бар, ТВ зона, телевизор, баардыгы даяр. Солнечная сторона деп коебуз. Көрдүңүздөрбү, ништяк экенби? Базар жок. Квадратурасы 75,5. И жүрүңүздөр, спальныйга кирейли. Мына, шкаф, кровать, мындай бүт баардыгын жасап койгон. И мына жак пластик эшик, ачсаңыздар, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Мына, видти караңыздар, асман көк мөк, вообще сонун да. Так, эми жүрүңүздөр, бул жактан чыгайлы. Санузели, баардыгы даяр экен. И бул жака өтүп келсек, мына, ажаткана, раковина, күзгү, баары даяр. Теплый пол бар. Мына, күзгүсү, өзүм дагы көрүнүп калдым. Мына, кенен. Мына жака шкафтар жасалган, мощный экен. 75,5 квадрат метри, баардык коммуникация иштейт, буюм тайымдар калат. Ээсинин номери жана баасы экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.